Ту, бизди уят кылышат го булар, а так молодцы дейт, чоң рахмат. Кандайсың дейт, рахмат. Жакшы, уят кылбай эле барчы. Эй, экранды басып отурсаңар, эй, жөн отурасыңарбы тиктеп же эки орусту көрүп шок болуп атасыңарбы? Толик жүрөк. Орусча билесиңерби дейт. 25% мен 25% билем да го. Эме, мисалы үчүн, Диана. Ау. Сен орусчаң жакшы элеби? Сен кандай, орусча ойлоносуң же кыргызча ойлоносуң? Акча эсептеп атканда кыргызча эсептейм, а так ойлонгондо орусча эле ойлоном. Меники бүт кыргызча болуп калды деп кой. Анан баягы аябай орусча сүйлөгөн адамдар бар го, ошолор менен сүйлөшө албайм да кой, такалып такалып калам да кой, уят болупчу. Ал эчтеке эмес, мамам айтып атат. Калган. Мамам айтып атат, орус тилинин курсуна бар деп, ызы чуу салып өткөндө. Болбой калыпсың, бала, дейт. Түш көргөндө кандай, орусча көрөсүңөрбү дейт. Түш көргөндө орусча эле көрөбүз, бирок түйүндө субтитр кыргызча бар. Молодец.